Керек, себеби бул таза суу, таза суу деген менен бул таза суу проекти менен бүтөт, акча менен бүтөт. Кимдир бирөөлөр буга аракет кылып, өзүнүн салымын кошуш керек. Мына, Карлыганын эли ынтымак элсиңер, илгертен билебиз. Рахмат, туугандар, ушу проектини колдоп, өзүңөрдүн салымыңарды кошуп, ушу эшигиңерге суу киргизип алыш бул түшүнгөн адамга чоң пайда. Айыл өкмөт дагы, айылдык кеңеш дагы ушундай тоонун арасындагы айылга көңүл бургандыгы үчүн буларга дагы рахмат. Мына, элди аралап, эл менен кошо жүрүп көрүп атабыз. Мына, тоонун арасына ушундай турба тартып, таза суу бериш деген бул жакшы нерсе. Мына, биз, мисалы үчүн, Алчалыда турабыз. Алчалы айылында сиздерге окшогон таза суунун могу проектиси эмес, эч нерсеси хам жок. Бул эмненин белгиси? Бул ушул жердин элинин ынтымагынын белгиси. Бир адамдын колунан келбейт. Келе бериң, жеке, келе бер. Айыл өкмөтүнүн ушу тоодогу жашаган калкка көңүл бургандыгынын белгиси. Сиздердин айыл алыста турат, туура, чакан айыл деген менен бул жерде дагы көп эл жашайт. Мындай мамлекет социалдык объекттерди жеткизиш ошонун айыл өкмөтүнүн милдети. Мына, ошол милдеттердин бири бүгүн аткарылып атат. Аны айыл өкмөтүнүн жетекчиси, айылдык кеңештин төрагасы ташып атасыздар. Сиздерге чоң рахмат, тоодогу калкка көңүл бурган үчүн. Биринчиден, сиздерге рахмат, экинчиден, ушул жерде рахмат. Эл ынтымак болбосо, туугандар, эч нерсе чечилбейт. Мына, мамлекет башчысы деле айтып атпайбы: биз ынтымак болсок, Кыргызстандын келечеги чечилет деп. Мына, сиздер ынтымак экенсиздер, эшигиңерге сууну алып кирип алдыңар. Ушул эшигиңерде суулар дайым ден соолукту чыңдаган таза суу болсун. Ушул суудан ичкен туугандарыбыздын баардыгы өмүрү узун болсун. Ушул сууга салымын кошкон мына Токтосун, Арип окшогон өзүңүздүн кулундар өнүп өссүн. Ошону колдогон айыл өкмөттөр да ишиңерге ийгилик берсин. Укелерим, кайсы жерде жүрсө да, ушу элдердин социалдык жагына көңүл буруп атасыңар. Эми айыл өкмөтүн тек бир эле күндө баардыгын бутуна тургузуп коюш кыйын. 600-700 миң сом деген дагы өзүнчө бир бюджет ол. Ошондо изденип табыш керек. Рахмат ушундай элге көңүл бурганыңар үчүн. Эми алиги илгери Алайдын райком Умаров айтты эле: «Кожокелди баба Султан Ибраим чыргатып койдуңуз, рахмат, эми Алайга бир кешик ашырып коем», — деп. Эми Алчалыга бир кешик ашырып койсоңор, кудай кааласа, ошондой.